Опись имущества. Бул Ивановдуку, тиги Сидоровдуку деген опись болуш керек. Ошондо сен жүрүп кетпейсиң. Ошондо мен А сен жөн эле СМР менен кетесиң, СМР. СМР. Башка болбойт да. Россияда түшүнбөйт экен, документ алар. Россиядан бүт эле келет, ушул опись менен келет. Дом эшик биринчи жолу, силер биринчи жолу кирген жоксуңар. Дом эшик көп келет аябай. Жок. Кыргызстангачы силер биринчи жолу кирген Биринчи жолу жоксуңар. киришебиз. Ол дом эшик көп келет. Опись имущество болуш керек. То есть бул сумка кимдики? Бул Таалайдыкы, бул Урматтыкы деген опись болуш керек. Дом вещи. А СМРде жөн эле дом вещи деп жазылат. Ошол сборный груз. Сборный груз, дом вещи. А к этому СМРде должно прилагаться опись имущества. Опись имущества тигиники, бул мунуку деп. Анан тияктан МВД России заверять этип турат. Да, булар уурдалган жок. Бул жерде бул киши жүктөдү деп. Ошол документ жок, сизди мобильный группага берди да. А, смена бүттү деп, буга чейин келип турган кетип калды. Болот дейм, опись болуш керек. Ар бир опись болуш Азыр керек. келип сиз сурап атасыз. А булар сураган жок менен описти. Жок, жерден пункттанчы, пункттан, мобильный жерден, пункттан, пункт учета товаров, жана биздин управлениянын инспектору сурады да, дом вещи болсо, опись керек, опись бергиле деп сурады да. Инспекторлор болгон жок ал жерде. Мындай инспектор отурат да пунктта. Пункт учета Ак Тилек двухэтажный здание турбайбы? Вот ошол жерде отурат да инспектор. Э, байке, сизге бир суроодон мурун ушинтип эле алып келчи, канча жылдан бери элдер ташыйт да. Болбойт. Биринчи жолу проблема болот ушундайчы. Мен канча жүк салдым, ушинтип эле алчык бизчи, проблема жок эле. Кандай суроо? Бул болбойт. Дом вещи деп силер доказывать этишиңер керек. Булар деген ар бир кишиники, мына жерде, например, жүздөгөн кишинин Мына доказывать этем мен, чектерим бар, мисалы, алган товарларым бар. Товары бар деп демеш керек. Мына бушный инструменттер бүт чектери менен, мына атай эле проблема болбосун деп чектери бар ичиндечи, кааласаңыз көрсөтөм азыр. Меники личный вещилерим да могуларчы, Ошону айтып инструменттер. атпаймынбы? Ошону көрсөтпөй эле силер терден могу машинени ачпай эле терден доказывать этишиң керек болчу. Биздики дом вещи мынакей, бирөөнү Урмат алып атат, бирөөнү тигине Кубан алып атат, бирөөнү Сидоров алып атат деп силер доказывать этиш керек. Дом Эми бир ишкана жок, муну ар бирине кол коюп, печать жазып атабыз. Биз эми Силер машинени жүктөп атканда Киргизип.